Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар. Азыр биз силерге силердин назарыңыздарга Жумабаева Гүлайым Абдысаматовна Кыргыз билим берүү академиясынын ага илимий кызматкери тарбиялык иштердин программасы жөнүндө айтып бермекчи. Бул тарбиялык иштердин программасы Кыргыз Республикасынын билим берүү практикасында биринчи жолу киргизилип атат. Эмне үчүн мындай практикаланып жатат? Эмне үчүн биринчи жолу киргизилди? Мен өзүм математик мугалимимин. Кыргыз класстарга ушул программанын негизинде бир жылы сабак берген элим. Кийинки жылы орус класстар параллель окутулган мектепте иштеп калдым. А орус класстардын мектептеринде болсо РАОнун Россия академиялык билим берүү академиясынын иштеп чыккан программасынын негизинде класстык сааттардын иштелмелер иштеп чыгат экен. Мугалимдерге мындайча айтканда иштелмелер даяр түрүндө берилет экен. Алардын билим сапаты менен биздин билим сапатыбыз менен салыштырып көргөндө, алардын билим сапаты кыргыз класстардын билим сапатына караганда жогору. Анан биз тарбиялык иштердин кандай жүргүзүлүп аткандыгын карап көрсөк, мындайча айтканда мугалимдердин деле мүмкүнчүлүктөрү чектелүү болгондуктан алар терең изилдеп, терең маалымат бере албай, үстүртөдөн маалымат беришет экен дагы. Ошондуктан биздин проблемаларыбыздын, маселелерибиздин, көйгөйлөрүбүздүн көптүгү ушуну менен байланыштуу экен. Бул маселелерди чыгуу үчүн, демек, республиканын аймагында тарбиялык иштердин программасынын негизинде иштесе, бардык мугалимдер үчүн дагы, класс жетекчилер үчүн дагы, балдар үчүн дагы жана бардык жарандарыбыз үчүн дагы көп пайдалуу болот тургандыгын биз көзүбүз жетти дагы ушул тарбиялык иштердин программасын иштеп чыктык. Бул тарбиялык иштердин программасында эмнелер бар? Бул тарбиялык иштердин программасында 5 класстан баштап 11 класска чейинки тарбиялык сааттардын тематикалары бар. Класстан тышкаркы иш-чаралардын тематикалары бар. Окуучулардын интеллектуалдык жактан өнүктүрүүгө карата аңгемелердин, иш-чаралардын болжолдуу тематикалары бар. Экскурсияны деле биз мурда жөн эле башаламан эле эптеп эле экскурсияга чыгабыз дебей, муну дагы пландуу түрдө атайын тематикалардын негизинде ар тараптын бардык жактан ойлонуп иштелип чыкты. Мунун да тематикалары бар. Өз алдынча изденүүгө карата окуучуларга багыт бериш керек. Муну болсо мугалимдер кыйналышат, ошол кыйналышып аткандыктан биз аларга ишин жеңилдетүү максатында өз алдынча иштердин дагы, изилдөөлөрдүн дагы тематикаларын жазып койдук. Андан тышкары викторина уюштуруу маселелери бар. Мунун да тематикалары бар. Коомдук пайдалуу эмгектин түрлөрү жазылды. Саясий жаңылыктар менен тааныштыруунун болжолдуу тематикалары жазылды. Тарбия завучунун аткара турган 1 жылдык башынан баштап августтун аягынан башталат дагы эмеге чейин, июнга чейинки тарбия иштеринин иштелип турган иштерин да иштеп чыктык. Андан башка биз тарбия завуч менен класс жетекчинин мойнуна жүктөп чектелип калбай, китепканачы дагы тарбия маселесинде тартуу туура көрдүк. Ал дагы адабияттар бар да, китептер бар да, ошондо дагы тарбиялык эмелер бар. Ушул китептерди алып туруп 5 класстан баштап 11 класска чейин китепканачы кандай темада китептерди окуса балдарга пайдалуу болмок, ошолордун тематикаларында иштеп чыгып жазып койдук. Муну китепканачы жөн эле отуруп алып китеп алып кеткен деген эме менен чектелбей, балдарга жардам берсин деген максатта иштеп чыктык. Окуучулар менен талкуу уюштурууга азыр мисалы мурда знаниялы парадигма деп айтчу элек, билим билгичтик көндүмдөргө өзгөчө көңүл бөлүп иштеп жаткан болчу болсо, азыр компетенттик мамилеге өтүп кеттик. Окуучулардын өз алдынча иштөөсүнө көп көңүл бөлүп атабыз. Ушул тарбиялык иштерде дагы буга басым жасалды дагы, окуучулар менен талкуу уюштурууга карата суроолорду бердик. Алар өздөрү суроолорго карата жоопторду издеп табышсын, анан өз алдынча бири-бири менен талкууларга катышсын, бири-бирин өнүктүрсүн, өзүн өзү өнүктүрсүн деген максат менен муну дагы эметтик, иштеп чыктык.
Анан ата-энелер менен чогулуш өткөрүүгө келгенде класс жетекчилер дайыма кыйналып калышат. Бүгүн биз эмне деген теманы айтып берсек болот деп. Булардын дагы биринчи, экинчи, үчүнчү чейлектерде мына эки тематикалар менен иштеп чыксаңар жакшы болот деген таризде ата-энелердин лекцияларын тематикалар жазылды. Ата-энелер менен чогулуш өткөрүүнүн болжолу тексти да жазылды. Кийинки китептерибизге тексттерин бердик. Методикалык менде кандай темада маселелерди эметиш керек, караш керек. Булардын дагы тематикаларын жазып бүттүк. Ошентип биз класс жетекчи менен тарбия завучуна чечүүгө карата көйгөйлөрдү чечүүгө карата бир топ эмелерди карап чыктык. Окуучулардын көйгөйлөрүн чечүүнүн эмесине карата бул тарбия эмесинин ичинде баардык маселе камтылды. Ошол эме боюнча, тарбия программасы боюнча эгерде иштеп чыккан болсоңор, силердин ишиңерди бир топ кыйла жеңилдетет деген ойдобуз. Ошол программанын негизинде 5-класстан баштап 10-класска чейин тарбия сааттарынын иштелмелери иштеп чыкты. Уже бүгүн бүттүк 10-классты. 11-классты иштеп атабыз, ортолоп калдык. Кудай буйруса быйыл иштеп бүтөбүз деген ниеттебиз. Мындайча айтканда, тарбия завучтарынын, класс жетекчилеринин ишин бир топ жеңилдетүүгө көп Кыргыз билим берүү академиясында көп алгылыктуу иштер иштелип чыкты. Көңүл бөлгөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки жолугушка чейин саламатта болуңуздар.